Эгерде сиз өзүңүздүн жашооңузга бакытты жана ар тараптуу ийгиликти тарткыңыз келсе, бул рилсти аягына чейин көрүңүз. Ар бирибиздин апабыз жана атабыз бар. Алар менен болгон мамилебизден биздин жашообуздагы баардык сферабыз көз каранды. Эгерде биздин акчабыздын көбөйүшүнө атабыз менен болгон мамилебиз көз каранды болсо, ал жөнүндө мурунку рилстерден көрсөңүз болот. Апабыз менен болгон мамиле биздин бүтүндөй жашообузга таасирин тийгизет. Мамиле, өзүбүзгө баа берүү, аялдык назиктик, ар тараптуу ийгилик жана биздин бактылуулугубуз. Эгерде бизге апабызга болгон бала чагыбыздан калган капачылыктар, ачуулануу, кабыл албастык, түшүнбөстүктөр болсо, сезимдерибиз таштай катып, биздин энергиябыздын агымына чоң тоскоолдук жаратат. Биздин ийгиликтүү, бактылуу, сүйүктүү болушубузга да чоң таасирин тийгизет. Бирок муну өзгөртсө болот. Кандай? Описаниядан толук окуп чыгыңыз.